7 bölüm. Эми боордоштор, мыйзам менен тааныштыгы бар силерге айтаарым бул. Өзүңөр билгендей, адам көзү тирүү кезде гана мыйзамдын ага карата күчү бар. Мисал калсак, мыйзам боюнча турмушка чыккан аял күйөөсү тирүү кезде башы ага байланган болот. Ал эми күйөөсүнүн көзү өтүп кетсе, анда ал аял нике мыйзамына ылайык башы бош болуп эсептелет. Андай болсо, эри тирүү кезде эле башка бирөөгө турмушка чыккан аял никесин бузган болуп эсептелет. Ал эми күйөөсү өтүп кеткен аял нике мыйзамынан бош болуп, башка күйөөгө чыкканы менен нике бузбайт. Ошонун сыңарындай силер да, боордошторум, машаяк өлгөндө аны менен кошо өлүп, ошол аркылуу Тоорат мыйзамынан бошондуңар. Эми силер Кудайга кызмат кылууга жарактуу болуш үчүн башка бирөөнүн карамагына өттүңөр. Ал бирөө өлгөндөрдөн тирилген машаяк. Пенделик табиятыбызга жетеленип жашаганыбызда, денебизде мыйзам аркылуу жүзү ачылган күнөөлүү кумарларыбыз аракеттенип, мунун акыры өлүм болгон. Эми болсо, бизди байлап турган мыйзам үчүн өлүк болуп, анын бийлигинен бошондук. Эми биз Кудайга эскиче, Тоорат мыйзамында жазылганына ылайык эмес, жаңыча, рухка ылайык кызмат кылабыз. Андай болсо, эмне дейли? Күнөө Тоорат мыйзамынан келип чыгат деппи? Албетте жок. Бирок мыйзам болбосо, мен күнөө эмне экенин билмек эмесмин. Мыйзам башканын мүлкүнө көз артпа деп айтпаса, мен көз артуу эмне экенин билмек демесмин. Парызга шылтап, күнөө ичимдеги миң түркүн кумарларды козгоду. Мыйзам болмоюн, күнөө өлүк бойдон кала берет. Бир кезде мен колумда мыйзам жок жашадым эле. Бирок парыз берилгенде күнөөгө жан кирди. Мен болсо өлүк болуп калдым. Ошентип өмүр алып келүүгө тийиш болгон парыз мага өлүм алып келди. Амалын таап, күнөө парыздан колдонуп, мени алдады да өлтүрүп салды. Бирок мыйзам өзү ыйык. Анын парыздары да ыйык, адилеттүү жана жакшы. Андай болсо, эмне? Жакшы нерсе мага өлүм алып келдиби? Албетте андай эмес. Жакшы нерсени курал кылып, мага өлүм алып келген күнөө. Ошону менен ал өзүнүн чыныгы жүзүн көрсөттү. Ошентип, парыз күнөөнүн канчалык күнөөлүү экенин мурдагыдан ачык көрсөттү. Биз баарыбыз мыйзамдын рухи экенин билебиз. Мен болсо күнөөнүн кулчулугуна сатылган пендемин. Өзүм эмне кылып жатканымды өзүм билбейм. Анткени кылгым келген нерсени кылбайм да, жек көргөн нерсемди кылам. Кылып жатканым өзүм каалабаган нерсе болгон соң, бул менин мыйзамдын тууралыгын мойнума алганымды көрсөтүп турат. Андай болсо, чындыгында кыянаттык кылып жаткан мен эмес, ичимдеги күнөө. Өзүмдө, адамдык табиятымда жакшылык жок экенин билем. Жакшылык кылууга ниетим бар. Бирок бул колумдан келбейт. Кылам деген жакшылыкты кылбайм да, анын ордуна кылбайм деген жамандыкты кылам. Эгерде жасагым келбеген нерсени жасап жатсам, анда муну кылган мен эмес, ичимдеги күнөө. Ошентип, мен мындай мыйзам ченемдүүлүктү байкадым. Жакшылык кылайын десем да, колумдан жамандык гана келет. Жан дилимден Кудайдын мыйзамына кубанам. Бирок өз денемден мен дагы башка мыйзамдын аракетин көрөм. Ал акыл оюмдагы мыйзамга каршы туруп, денемди ичимдеги күнөө мыйзамына багындырып салат. Курган башым-ай. Өлүмгө түрткөн ушул денеден мени ким куткарар экен? Кудайга алкыш. Ал муну эгебиз Ыйса Машаяк аркылуу кылып койду. Ошентип, акыл оюм менен мен Кудай мыйзамына моюн сунсам, адамдык табиятым менен күнөө мыйзамына моюн сунам.